Казахстан үчүн Кытай артыкчылыктуу туристтик базалардын бири болуп саналат. Статистикалык маалыматтар боюнча жыл башынан бери Кытайдын аймагынан 120 миңден ашуун саякатчы келген. Бул өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 64% көп. Себепчилер Кытайдын саякатчыларынын кескин көбөйүү үчүн өз ара визасыз режим жана эки өлкө ортосундагы авиакаттамдардын көбөйүшү менен байланыштырышууда. Адистер бул көрсөткүч чек эмес экендигин айтышат. Өлкөгө туристтердин агымын көбөйтүү көздөлүүдө. Бул максатта Бээжиндеги эл аралык адистештирилген көргөзмөгө Казакстандан 20 компания катышты. Улуттук стенд алардын сунуштары жана жаңы туристтик багыттары менен өткөн жылдагыдай эле иш-чаранын конокторунун кызыгуусун жаратты. Белгиле кетсе, көргөзмөгө 100 ашык өлкөдөн келген 20 жакын чет өлкөлүк туристтик өндүрүштүн өкүлдөрү катышты. Тараптар тажрыйба алмашып, жолугушууларды өткөрүштү. Ошондой эле тармакты өнүктүрүүнүн актуалдуу маселелери талкууланды. Бээжинде өтүп жаткан көргөзмөнүн жыйынтыгында Алматы туризм күнүндө биринчи күнү Астананын тааныштырылышы менен 10 ашык келишимге кол коюлду. Демек бул өлкөнүн башкы шаарларына, Астанага жана Алматыга туристтик топтор алынып келинет деген сөз. Алматыга туристтик топтор алынып келет деген сөз.